Коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев менен Өзбекстандын мамлекеттик коопсуздук кызматынын төрагасы Абдусалом Азизов жолугушту. Эки өлкөнүн атайын кызматынын төрагалары биргеликте Жалал-Абад облусунун Алабука районундагы чек ара тилкесиндеги макулдашыл эле Кавасай участкасын тик учак менен кыдырышты. Тараптар тийиштүү маселелер боюнча өз ара пикир алмашты. Жолугушуу жылуу достук маанайда өттү жана тиешелүү чечимдер кабыл алынды.